Мамлекет тарабынан жасалып жаткан колдоого карабастан өнөр жайды өнүктүрүү боюнча реалдуу жыйынтыктар болбой жатканы өткөн жылы өнөр жай жана ишкердикти өнүктүрүү комитетинин биринчи жыйынында айтылган. Маселени чечүү үчүн атайын диалог аянтчасы түзүлүп, ал өлкөдөгү өнөр жайларды өнүктүрүү жана модернизациялоо максатында иш алып барууда. Ага кошо эле чакан жана ири бизнес менен алектенген ишкерлерге колдоо көрсөтүүнү колго алган. Негизинен ушул комитеттин өткөн жыйынында биз эки негизги тармактардын өнүгүү маселелерин караганбыз. Бул биринчиден ушул айыл чарба продукциясын кайра иштетүү тармагын өнүктүрүү жана экинчи болсо ушул биздин жеңил өнөр жай, анын ичинен ушул текстиль жана тигүү тармагынын өнүгүү маселелери каралган. Каныбек Нышанов мындан 1 жыл мурун текстиль өнөр жайын инвесторлордун жардамы менен ишке киргизген. Мында тигүүчү цехтерден чыккан калдыктар кайра иштетилип, андан пахта, жип жана колкаптар чыгарылат. Ал эми өндүрүлгөн продукциялар учурда Казакстан жана Орусияга экспорттолууда. Алдыда ишкерликти өнүктүрүү үчүн ишкер кызматкерлердин санын 250-ге жеткирүүнү пландоодо. Бүгүнкү күндө азыркы иштеген эмес бир аз чоңойтуш максатында жаңы пландар менен иштешип атабыз. Жаңы проекттер менен иштеп атабыз азыркы күндө. Канча адам кызмат өтөйт? Буга чейин 72 адам иштеген, анын 12си Кытай жараны, калган 60-ы Кыргыз жараны иштеген. Келечектеги пландарыбыз ушу 250дөй жумушчу күчүн жаратсак деген проектни иштеп атабыз. Өнөр жайды ачууга 2 миллион АКШ доллары керектелген. Ал эми тиешелүү документтерди толуктоого өнөр жай жана ишкердикти өнүктүрүү комитети колдоо көрсөткөн. Инвестиция өнүктүрүү агенттиги бизге биринчи жаңы ачылып атканда документ жагынан аябай чоң жардам берген. Таможняга келген, таможня көзөмөлүнө жардам берген. Анан Кытай жарандарына уруксат алып берүү үчүн аябай чоң жардам берген. Буюрса жаңы проекттер боюнча дагы жардам берет турган пландар бар. Мамлекет бизнестин реалдуу өнөктөшү болушуна аракет жасоосу зарыл. Мындан улам ишкерлерге жана чет элдик инвесторлорго жаңы өндүрүштөрдү ачуу үчүн тоскоолдуктар болбошу керектигин адистер ырасташат. Алар өлкөдөгү өнөр жай тармагын өнүктүрүүгө багытталган стимулдардын эффективдүүлүгүн талдап, өнөр жай тармагына багытталган инвестициялык программаларга сунуштарды беришет. Андан тышкары ошол биздин ата мекендик өндүрүш ишканаларды колдоо максатында биздин ошол продукцияны баягы өткөрүү же болбосо сатууга жардам берүүчү ыкмаларды башка айтканда ошо биздин Кыргызстандын ичиндеги дагы механизмдерди иштеп чыгуу жүрүп атат. Өнөр жай жана ишкердикти өнүктүрүү комитети электрондук соода жүргүзүү боюнча мыйзам долбоорун ишке киргизүүдө. Бул санарип технологияларды колдонуу менен ата мекендик продукцияларды эл аралык рынокко чыгарууга мүмкүнчүлүк жаратат. Комитеттин кезектеги жыйыны 12 февралда өткөрүлөт. Алмаш Параталиева, Кудрат Ташмурзаев, 5 канал.